Бөлбөй атабы эч, а? Каяка болот деди, соляркага кызып. А. Мынау Кылып атса, баары. Жол транспорт министринин өзүнө барат азыр мыналчы. Ошо менен сүйлөштүм, алар тартып жөнөткөн. Э, курбан, о, суунасаң да машина аркага беремиз, чарчап кетебиз. Бирге берем, ошо тура бересиң. Иланжы жоктун иши болуп атат. Иланжы жоктун, акча бөлбөйт тең, а? Акча бөлүнүп эле атса керек, ушу сиздердин үстүңүздөгүлөр неме кылып жетет? Дайыма ушул кумду себесиздер. Иштетип атат начальник. Солярка бербесе. Начальник бербей атыптыр да. Ооба. Эми ушу чоңдорго дагы мысап берип, оңдолуп калар жолдорубуз. Мынакей, ямалардын канчалык чоң экенин көрүп алыңыз. Онун артындагын көрүңүз. Азыр суу болуп канча көрүнбөй атат. Суу толупчу. Мынакей, мыналар эми мындай тупуракты сээп атышат да. Бул азыр эле кайра былчылдатып салат, мыналарды карап коюңуз. Оңдойсуң да жакшына кылып. Сизге суроо бере элекмин. Эптеп эле мына кум сээп коюп, азыр эмне жык кум менен толтурат. Ол былчыйып, эртеңге чейин кайра ушундай акыбал болуп калат. Кантип алдашат элди билбейм. Ошончо кумду сепкендин ордуна мындай жамап койсоңор, ошол жакшы го, жөн эле пулду кетирип эле баягы нерседен. Мына өзүңүз көрүп алыңыз. А суусун алат, анандай топуракты сээп коюп кетишет.